Кыргызстан курамасы 30 000 доллар алды. Манас шаарында футбол боюнча 23 жашка чейинкилер арасында эл аралык «Манас Кап 2025» мелдеши аяктады. Бул туурасында Дене тарбия жана спорт мамлекеттик агенттиги билдирди. Ага ылайык, турнирдин акыркы турунда Кыргызстандын олимпиадалык курамасы Орусия менен беттеш өткөрүп, 8-0 эсебинде жеңилип калды. Буга чейин Бахрейн менен ойноп, 2-1 эсебинде жеңишке жетсе, Иран өлкөсүн дагы ушундай эле айырмачылыкта утуп алган. Жыйынтыгында тогуз упай топтогон Россия өлкөсү мелдеш жадоолунда биринчи орунду ээлеп, 50 000 АКШ доллары менен сыйланды. Алты упайга ээ Кыргызстандын командасы экинчи орунду ээлеп, 30 000 доллар байге алды. Ал эми үч упайы менен үчүнчү орунга жайгашкан Иран өлкөсүнө 20 000 доллар берилди. Ошондой эле акыркы орунду ээлеген Бахрейн курамасы дагы 10 000 долларга ээ болду. «Манас Кап 2025» салттуу мелдешке айланып, жаш курама командалардын өз ара тажрыйба алмашуусуна, эл аралык деңгээлдеги оюн практикасын жогорулатууга жана достук мамилелерин чыңдоо максатын көздөйт.